İşkerlerde koldоо улануда. Эми işker 24 мобилдик тиркемеси аркылуу işkerler үйүнөн чыкпай эле бардык керектүү салык процедураларынан өтө алышат. Руслан Орозмаматов тиркемеге кызыгып, эми ал менен иштөөнү пландап жатат. Көбүнчө биз айылдарда иштейбиз, тоо тарапта, карьерлерде. Бизге ушул işker боюнча эме тиркемеси бизге эмне ыңгайлуу болот? Биз эч жакка барбай, өзүбүздүн ишканабызда болуп туруп, ошо тапшырганга жеңил болуп атат. İşker 24 тиркемеси Мега жана РСК банк менен биргеликте иштелип чыккан. İşkerler онлайн катталат жана аралыктан отчет бере алат. İşkerлерден иши санариптешип, бириктүү терезе аркылуу бизнесин жүргүзө алышат. Бул өкмөт тарабынан өткөрүлгөн жаңы салык саясаты тарабынан негизинде алкагында эгерде işkerлердин жылдык бир жылдык ичинде акча жүгүртүүсүнүн көлөмү 15 миллионго сомго чейин болсо, бул салык төлөнбөйт жана эч кандай отчет берилбейт. Жалаң гана соцфонддун төлөмдөрү калат. Ушул бардык нерселерди биздин işker 24 тиркемеси аркылуу кылса болот. Тиркеменин артыкчылыктарынын бири акысыз банктык карта менен тейлөө жүргүзүлөт. Аны менен бирге акысыз интернет каралган. 1 марттан баштап тиркеменин 1 версиясы сыноо режиминде иштеп баштаган. Анда аймактардагы işkerler окутулуп, алардын пикирлери эске алынды. Бүгүнкү иш-чаранын негизги максаты işker 24 тиркеменин бета чары жана ушул тиркеменин 1 версиясы боюнча пикирлерди чогултуу. Ошол менен бирге мобилдик тиркемен мындан аркы версияны бизнес менен кеңешип актуалдаштыруу. Ушул максатта биз бүткүл өлкө боюнча санариптик билимдердин işker 24 окуу масштабтуу кербенинди өткөрдүк. Колдонмо келечекте бизнестин бардык түрүн онлайн башкарууга мүмкүндүк берет. Ал эми бул биринчи кезекте ишмердүүлүктүн ачык айкындуулугун камсыз кылып, көмүскө экономиканы азайтат. Жеке işkerler боюнча абдан жакшы бир платформа иштелип чыкты. Мен муну абдан кубаттайм, колдойм. Анткени бүгүн санариптик негизинде булар бардыгын тең ушул телефон, мобилдик телефон аркылуу кызматтарды ала алат да. Бул келечекте эмнени берет? Биринчиден жеңилдикти берет. Экинчиден ар түрдүү бюрократиялык тоскоолдуктарды жоготот. Үчүнчүдөн бүгүнкүндөгү өкмөттүн саясаты бул ачыктык, айкындык. Ушу ачыктык, айкындык болот да. Мобилдик тиркеме бүгүн расмий түрдө ишке кирди. Иш-чара президент Садыр Жапаровдун видео кайрылуусу менен башталды. Анда мамлекет башчы фискалдык саясатты түшүнүү жана кабыл алуунун маанилүүлүгүн дагы бир жолу баса белгиледи. Өлкөбүз фискалдык системаны санарип форматка толук кандуу системалуу түрдө өткөрүүгө багыт алды. Салык реформасы бул мамлекет тарабынан көзөмөл жүргүзүү боюнча көтөрүлгөн демилге эмес. Муну өлкөбүздүн өнүгүшүнө жана коомубуздун алдыга жылышына кошуп жаткан салым деп эсептешибиз керек. Коомубуздун жаңыча ой жүгүртүүгө умтулуусу катары карашыбыз зарыл. Салык реформасынын ийгиликтүү ишке ашуусунун маңызын мамлекет менен бизнестин диалогу түзүп тургандыгын эң сонун түшүнүп турабыз. Биз мындай тажрыйбаны колдонуп, реформанын биринчи толкунундагы жыйынтыктардан улам сиздердин сунуштарды эске алуу менен аларды ишке ашыруу үчүн ийкемдүү мамилеге өттүк. Эми işkerler салык кызматына барбастан тиркеме аркылуу арыз бере алат. Мыйзамдарга ылайык жеке işkerди каттоого 3 жумуш күн талап кылынат. 1-июлга чейин маалыматтарды туура толтурса, бул процесс бир күнгө эле созулат. Биздин işkerлерди мамлекеттик органдарга жүгүртпөй же банктарга бардыртпай же ККМ алдыртпай, өзүнчө акча коротпой, ушул бир тиркеменин ичинде онлайн жеке işker болуп катталып, онлайн ККМ же онлайн банктык счет ачып, бир заматта, бир мүнөттүн ичинде ошонун баарын жасаганга бул тиркеме жардам берет. Тиркеме кардарларын сапаттуу тейлөөнү камсыз кылат. Техникалык бөлүгүн Мега компаниясы, ал эми банктык жана төлөм процедураларына РСК банк жооп берет. Тиркеме бардык абоненттер үчүн жеткиликтүү. Жарандар App Store жана Play Market аркылуу жүктөп алса болот. Иният Эргешова, Бекзат Машрапов, ЛТР Бишкек.